93 жаштагы оорук ардагери Жаанбай Жороев Баткен шаарынын тургуну. Жаанбай ата дүйнөлүк экинчи согуш башталганда болгону 10 жаштагы бала болгон. Ал ата-энеси менен оорукта буудай ооруп эмгектенген. Согуштун түйшүгүн кошо тартышкан мындай жаш өспүрүм балдар оорукта ал кезде ар бир үйдө бар болчу. Алар бүгүн да согуш менен тынчтыктын азабы менен жыргалчылыгын салыштырып бүтпөй келет. Уруш маал болгон 42-жылдары buğday taşıp çiğnemenin öğütleyle taşıp bir gömmüş. Jırga zaman desem bana. Şu zamanın alır zamandı. Adı nimetseniz var. Okat türü var. Учурда Баткен облусунда тилекке каршы улуу ата мекендик согуштун ардагерлери калган эмес. Бирок алардын ысымдары, жасаган эрдиги ар бир кыргыз жаранынын жүрөгүндө сакталуу. Ал эми кан күйгөн согушта тылда эмгектенген ардагерлердин саны 98. Бүгүн Баткен шаарында согуштун жана ооруктун ардагерлеринин баатырдык эрдиги астында келген улуу жеңиш майрамы салтанаттуу түрдө белгиленди. 9 май жалпы элдик майрамы. Бул күн аттары тарыхта алтын тамгалар менен жазылган ата бабаларыбыздын эрдигин эстеп тазим этчү күн. Баткен шаарынын Борбордук стадионунда уюшулган жеңиш майрамына келгендердин саны көп. Күн дагы таң эртеден чайыттай ачылып, маанайды ого бетер көтөрдү. Албетте майрамдын негизги коноктору ооруктун ардагерлери болду. Мага окшогондор ушу балдарыбызды армиядагы солдаттарыбызды багыш үчүн оозубуздагы бир перчананыбызды шайка жумшадык. Уруш болбосун, Кыргызстан халкы, Кыргызстан мамлекети өнүп, өсүп, өркүндөп, алга жыла берсин. Улуу жеңиштин 79 жылдыгы андан соң жергиликтүү таланттардын концерттик программасы менен улантылды. Эске салсак, дүйнөлүк экинчи согушка Баткен облусунун аймагынан 20766 эр азамат аттанган болсо, алардын 14213-ү кайтпай калган. Ал эми 6553-ү мекенине кайтып келген. Облуста акыркы согуштун ардагери өткөн жылы каза болгон. Асылкан Махамат кызы, Абдырашид Саттаров, Ала Тоо 24, Баткен облусу.